11-январь скрепкага алмашкан машинага запчасть издеп Кочкорго жөнөдүк, себеби Бишкектен таппай койдук. Бул Урмат деген байке ушундай Honda, Галанттын баарын чачат экен. Достор, кимге керек болсо, кайрылыңыздар, бүт запчасть бар экен. Бизге Хондага донор болгон ушул Аккорд болду. Керектүү запчастьтарды алдык. Капотту баткыра албай, үстүнө айлакер байке экен, Урмат байке, сиденьяны коюп, байлап, зымыратып жөнөтүп ийди. Үч штук эшиктин ачкычы, радиаторду толук бизге берди. Капот, ошондой эле экранды толук бизге скидка менен берди. Достор, бул Нурхан экен, Урмат байкенин баласы. Урмат байке азыр өйдөкү айылдан келгенче бүт ушул бала чечет экен. Мага караганда ушул машинаны жакшы билет экен. Нурхан сегизинчи класста окуйт экен, э? Сегизинчи класссыңбы? Классташтарыңа салам айтып кой. Буюрса, Инстаграмга чыгат. Ийгилик сага, чоң рахмат. Суктандым чындыгында. Урмат байке бизди жакшы тосуп алды. Сонун байке экен, бүт баарын айтып берип, көргөзүп, запчастьтар подбор кылып, аябай скидка кылып берди. Чоң рахмат сизге. Рахмат, болуптур. Ак жол, ийгилик, жакшы проект баштап атыптырсыңар. Өзү айылдык кишилер өтө сонун болот. Мындай берешен, айтып берип, керсейбейт, мындай сонун да, аябай жакты мага. Буюрса, бүткөндө келиңиз. Обязательно. Машинаны тест драйв кылып, чогуу бир буюрса, сөзсүз видео тартабыз. Достор, буюрса, Токтогулдан Мамат деген мырза бизге фараларын, крылолорун баардыгын берем деп атат. Барып алып кеткен атабыз. Азыр түн ичинде буюрса, Токтогулга Бишкектен чыгабыз.